Негизи сенин девушкаң барбы? Жок. А сенин жигитиңчи? Жок. Как раз экөөңөрдүк тең жок экен, жүрүп албайсыңарбы? Кыз жигитсиңерби? Кыз жигит. Жигит. Потому что ошончо жакшы көргөн үчүн бир жылдан бери сүйлөшүп жүрөм да, честно айтканда. Жакшы, андай сен тамада кылып эле чакырат окшойсуз деп койдук андай. Эмне кылганга? Тышып жеткенге кызыгат болду эми. Башкача болуп кетпеди мага. Негизи достук сүйүүгө айланат дейт, ошого ишенесиңерби? Жок, бул менин досумдун кызы болот. А, ошондойбу? Ооба. А досуңдун кызы болсо, анда кандайча экөөң чогуу жүрөсүңөр дейт? Жумуштар менен. Деги эле сүйүүгө ишенесиңерби же ишенбейсиңерби? Ишенем. А сүйүү бар экенин кантип далилдей аласыңар? Мисалы, тетиги жакта сүрөткө түшүп аткандар. Ошондо жакшы болобу. Учурда жигитиң барбы сенин? Ооба. Сүйлөшкөнүңөргө канча убакыт болду? Ну, где то 15 күн или 10. 15 күн, 10 күн? Да. 15 күн ичинде сенин жигитиң кантип пайда болуп калды? Это секрет. Секрет. Ал ден соолукка жараша. Ден Ден соолукка жараша, андан тышкары өзүңөрдүн чөнтөгүңөр жараша деп айта алам. Себеби дегенде азыркы учурда баардыгы кымбаттап атат. Жүрөгүмдөн чыккан сырларым. Нет. Сен моунун кулагына эмне деп эле шыбырып атсың? Мени жамандап атсыңарбы? Жок, биз өзүнчө сүйлөшүп атабыз. Анда эмне деп шыбырып атсыңар? Өзүбүз жөнүндө. Засос деген нерсе мындай болот деп үйрөтүп аткан жоксуңбу? Жок. Жакшы. Сен Жигит. эмне билесиң? Эмне экенин билесиң? Эмне экен? Засос эмне экен? Засос деген жанагы сүйлөшкөн кызы жигиттин бетине эмес, мойнуна жанагы бир нерсе коюп коет, анан ошол кызыл болгондо засос болуп калат, ошондойбу? Кантип коет эми? Тиштеп, өбүп, соруп коет, ошондойбу? Билбейм. А билбесең, андан эмнеге сурадың? Билиш үчүн, билип алыш үчүн. А бирок буга чейин билчиң да? Жок, билчү. А билген сыяктуу сурадың го сен дегедир. Билип алыш үчүн сурадым, айтып атам го, билбейм. Эми билип алдыңбы? Билип алдым. Билбегендерге ушинтип үйрөт го, э? Макул. Ошондо засос деген эмне болот экен?